бул жерде орусча бесшипная ежевика деп коет, кыргызча тикени жок бүлдүркөн. Ушунун бир катары 100 метр боло турган болсо, бир сезондо 100 000 пайда берет. 10 катар кылып койсо 1 миллион пайда берет. 10 катары бул 25 сот жер дейлейт да. Азыр мол жабылып турган материал агроволокно деп айтылат. Минус 30 градуска чейин сууктан сактайт бүлдүркөндү, ежевиканы. Азыр күн ысый баштагандан кийин бул агроволокно алынып салынат дагы. Бул жерде япониялык Фумиомо Такеда деген инженердин технологиясы боюнча шпалера коюлган. Материал агроволокно алып салынгандан кийин гүлдөйт, корологондон кийин шпалера тик абалга, жайка абалга келтирилет дагы бир катарынан гана жүрүп, терип жыйнай берсе болот түшүмү. Мына ойгоно баштады, суктан, кыштан жакшы чыкты. Мына өңүнөн эле түшүнө эле көрүнүп турат. Кыштан жакшы чыкты. Бул жерден дагы өсүп чыгып дагы бир нече жолу шактайт бул жерде. Гүлдөп корологондо анан муну тике абалга келтирип коебуз да. Ушунда ар бирин тургузуп жатып келсиңер да? Жок, бул жерде тростор бар мына. Могу көтөрүлөт. Буга байланган мына. А, демек ошолорду эле тургузуп койсоңор болот экен. Даяр уже тапенер деген аспап бар, инструмент. Ошо менен эле байланган. Бул даяр. Азыр жаз келерде бул мондай абалга келтирилет. Мындай. Ошондо күнгө карап гүлдөп түйөт дагы, анан тиге тургузуп койгондо нарагынан гана жүрүп тере бересиз да.